Мен бул курултай эмне себептен качан чакырылган? Мына ушундан баштайлы. Мисалы үчүн илгери көчмөндөр кыргыз, кыпчактар, наймандар, төлөстөр, керейит, меркит, туңгус, татар, патар ушундай түрк тукумдуу элдердин бардыгы бири-бирин чаба берген. Чыңгыз хандын атасын Эсүгөй баатырды татар деген тиги татар эмес, башка бир түрк тукумдарынын бирөө уу берип өлтүргөн. Анан барып туруп Жамылка деген башка бир тиги урууду чапкан. Наймандар менен монголдор чабышкан. Ошол кезде абдан кыйын кезең болгон. Мына азыркы биздин партиялар Атамекен, анан Бүтүнчү, анан Тигинчи дегендер чабышып атпайбы? Дал ушундай кыйын кезең болгон. Көчмөндөр, көчмөн уруулары, түрк тилдүү мамлекеттер, элдер бирин бири чаап абдан жүдө түшкөн. Мына Чыңгыз хандын оюна эмне кирген? Ошо кыйын кесеңде бул айтып жүрүшөт бир манах кеңешчилери болгон экен. Ал айтат, кандай маселе дегенде, азыр ушул көчмөндөрдүн бардыгын бириктирип туруп, үстүнөн бир ханды шайлап койсом, мен согуштуруп айта элем деп. Мына кыйын кезеңде. Мына азыр партиялардын баарын жоготуп туруп, курултайды башына коюп коюп туруп, президентке колдоо көрсөтсө, элдин гана мүдөөсүн угуп калат. Ошол кездеги түрк тукумдарынын кыйын кезеңи Кыргызстандын башына келди. Мына 30 жылда Атамекен, анан бүтүн Кыргызстан, анан кийин Кыргызстан, анан Балекет, тиги түкүнчү деген ал жанагы бирин бири кырган көчмөн элдердин салгылашындай болду жана партиялар. Партия талашты, ичип жешчү орундарды талашты. Мына ошол кыйын кезеңге келдик. Ошон үчүн бул жараткандан элденби? Мына азыркы акыбалга келип, анан ошол жанагы талап келип чыкты элдин арасында. Курултай кылбасак болбойт экен. Орусчасын түшүндүрсөк дагы, демократия бул эл, демос народ, кратия бийлик. А кыргызда деле бул бийликтин булагы эл деп турат. Бирок бийликтин булагы, бутагы да бийликтин булагы эл болгон жокту. Ушу күнгө чейин. Бардыгы партиялардын тиги кызыкчылыгы, партиянын лидерлеринин кызыкчылыгы мына ошол мурунку коммунисттик партиянын жетекчилигинде тартип күчтүү болчу. Азыр жанагы азыркы партиялар ачык айталы, мына азыр аябай какшап сүйлөп аткан Мадумаров кыргызды унутмак үчүн эмне кылады? Чыңгыз хан боло алдыбы? Жамылка боло алдыбы? Жок. Атамекендикин айталы, өздөрү мародерлук кылып, өздөрү таңап толоп элге шилдиң болушту. Кыргызстан дегендер тиги библиотекаларды сатып, магазиндерди сатып, завод фабрикаларды талкалап, андан беш метр мына совет аксакалдар курган совет өлкөсүнүн дүйнө завод фабрикаларын жанагы 5-6 партия талаптанып алып алды. Туурабы аксакал? Туура. Көрдүңүздөрбү? Булар курду эле. Эң туура. Булар курду эле. Колхоз совхоздорду 14 миллионго жакын койдун башы бар эле, 12-14 миллион. Барын талкалап жок кылып туруп, ошол элдин мүлкүн сатып байыгандар азыр олигарх, вельможа, анан кийин жанагы депутат ошол байып алган тыйынын элге таратып туруп, бир бөтөлкө арак берип, сорпо солоң ичирип, кайрадан бийликке ошол жанагы олигархтар, жанагы биздин култумшук байыгандар келип калбадыбы? Акылбек Жумагалиевич айтпадыбы, социалдык теңдүүлүк болсун деп. Мына аксакал бай кедей болуп бөлүнбөйлү деп атат. Аксакал өзүнүн учурундагы баягы единство, равенство, братство дегендерди иштеп атат. Элдин интибагы ошондой болсо экен, жок дегенде деп. Азыр ошондой болдубу? Болгон жок. Демек кыйын кезеңде илгерки тиги керейит, меркит, кыргыз, кыпчак, найман, төлөс ушулардын башына түшкөн кыйын кезеңде алар биригип туруп бир ханды шайлаган. Рахмат, эми сөз бериңиз. Сиз баягы юридикалык жагына алып келип такадыңыз, анан бир сөзүңүз жакты. Мына ушундай шартта курултай келип чыкты. Кыйын кезеңде зарылчылык катары келип чыкты, э?